Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү силерге арнала турган сабактын темасы эритмелердин концентрациясына маселе иштөө болуп саналат. Анан эмесе сабактын темасын жазып алсаңар. Эритмелердин концентрациясына маселе иштөө. Бул сабактын жүрүшүндө силер менен өткөн сабакта таанышкан массалык үлүш барабар Ерген заттын массасы бөлүнгөн эритменин жалпы массасы деген формула менен маселе иштөөгө көнүгөбүз. Ошондой эле дагы бир формулага көңүл бургула. Массалык үлүш процент же пайыз барабар эрген заттын массасын 100%га көбөйтүп, эритменин жалпы массасына бөлүү аркылуу тапкан көнүгүүлөрдү иштегенбиз. Мына ушул формуланын жардамы менен дагы маселелерди иштөөгө көнүгөбүз. Эң негизгиси силер көңүл бурушуңар керек. Эриген заттын массасы белгисиз болгон учурда, анда формуладан эриген заттын массасын кантип табабыз? Мына ушул суроолорго токтолуп өтмөкчүбүз. Бүгүнкү сабакта силер менен алдыдагы формулалар менен көнүгүүгө иштөө үчүн мен силерге төмөндөгүдөй суроолорду даярдап өттүм. Анда биринчи суроого көңүл бөлүп, кунт коюп, жазып, биринчи түшүнүп алсаңар, андан кийин гана туура жоопту шашылбай бергенге аракет кылгыла. Анда биринчи суроого көңүл бурала. Суроо мындай аталат. Силер бул таблицадан көрүп тургандай, натрийдин нитратынын эригиштигинин ири сызыгын көрүп турасыңар. Бул туздун 10 градуста 100 грамм сууда 80 грамм эрий тургандыгын өткөн сабакта дагы мисалдарда иштеп өткөнбүз. Анда мен силерге бул суроону бергим келип турат. Демек, натрий нитраты 10 градуста 100 грамм сууда 80 грамм эрий турган болсо, анда эритмедеги эриген заттын массалык үлүшүн кантип табабыз? Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге бир нече жоопторду сунуштайын. Алардын ичинен силер кайсынысы табуунун туура жолу болуп саналат, тапсаңар. Кайсынысы туура экендигин тапсаңар. Мына азыр мен силерге биринчисин сунуштадым. Массалык үлүш натрийдин нитратыныкын табуу керек. Ошондуктан кашанын ичинде формуланы жазып койдук. Барабар 100 бөлүнгөн 80. Силер бул сандарды жакшылап кунт коюп ойлонгула. 100 деген кайсыл сан, 80 деген кайсыл сан. Азыр эле мен силерге айтып өттүм. 10 градуста 100 грамм сууда 80 грамм натрийдин нитраты эригенде каныккан эритме алынат. Бул каныккан эритменин алынышынын эригиштик таблицасынын жардамы менен тапканды өткөн сабакта үйрөнгөнбүз. Анда силер жалпы формуланы тапканды да билесиңер, эритменин жалпы массасын тапканды. Анда бул формула туурабы? Кийинки жоопторго көңүл буралы. Ушундай эле натрийдин нитраты 80 бөлүнгөн 100. Кийинки жоопту сунуштайын. 80 бөлүнгөн 80 плюс 100. Андан кийинки жоопту көңүл бурсаңар 80 плюс 100 бөлүнгөн 100. Гана мен силерге бир аз убакыт берейин. Өз алдыңарча ойлонсоңор. А мен силерге бир аз багыт берүү максатында төмөндөгү формуланы сунуштап койдум. Массаны табуу үчүн же эритменин массасын табуу үчүн эриген заттын массасын эриткичтин массасына кошуп табабыз дегенбиз. Мисалы эриген зат 80 грамм. Аны силер эригичтиктин таблицасынан көрүп турасыңар. Ал эми эриткичтин массасы 100 грамм суу, жалпы масса, эритменин массасы 180 грамм. Анда силер туура жоопту табалдыңарго деп ойлойм. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалы. Албетте туура жооп үчүнчүсү. Көңүл бургулачы. 80 грамм бөлүнгөн 80 плюс 100. 80 грамм бул эриген заттын массасы. Ал эми 80 плюс 100 деген бул эритменин жалпы массасы 180 экендигин көрсөтүп турат. Анда силер 80ди 180ге бөлүп тапкан сан бул 180 грамм эритмедеги эриген заттын массалык үлүшү болуп саналат. Кана балдар, силер алдыдагы формуланы эгерде өз алдыңарча чыгарып аны эсептөөдөн кыйналган болбосоңор, анда албетте силер бул формуланы жакшы түшүндүңөр. Эгерде кимде кыйынчылыктар болсо,
anda albette bu meselenin şartını göçürüp yazıp alıp kayradan artka kayrılıp formulanı dağı bir jolu analizdeyip okup koyuşuñar zarıl. Anda hazır sizler menen uşul ele formulanın jardamı menen eriген zattın massasın tabuu joldorun karap körölü. Anda emese keyinki suroого көңүл бурсаңар. Суроонун шартына көңүл бурабыз. Кайсы эритмеде эриген заттын массасы жогору? Суроо түшүнүктүү болсо, мен силерге бир нече эритмелердин мисалдарын сунуштайын. Биринчи мисалга көңүл бургула. 5 грамм, 5%, 50 грамм эритме. Экинчи мисал 10%, 50 грамм эритме. Кийинки мисал 5%, 100 грамм эритме. Кийинки мисалда болсо 10%, 100 грамм эритме берилиптир. Окшоштуктарын байкасаңар, бардыгында тең 5% же 5%, же 10% 10%. Ал эми эритменин жалпы массасы, эритменин массасы 50 грамм же 100 грамм. Ал эми бул формуланы чыгаруу үчүн силер төмөндөгү жалпы негизги формуланы эстеп алгыла дагы эриген заттын массасын кантип табуу керек экендигин мен силерге бир аз жардам берейин. Негизги формуланы эстесеңер, массалык үлүштү табуу үчүн, процентти табыш үчүн биз жогоруда айтып өткөндөй эриген заттын массасын эритменин жалпы массасына бөлөбүз дагы сөз түрдө көбөйтүлгөн 100% деген санды колдонобуз. Бул жерде процент жөнүндө сөз болуп жатат. Анда силер формуладан эриген заттын массасын таап алышыңар керек. Анткени азыркы маселенин шартында берилген мисалдарды көңүл коюп окусаңар 5% 50 грамм мисалы биринчиси, калгандарында деле ушундай процент жана жалпы массасы берилген. Анда силерге максат эриген заттын массасын табышыңар керек. Анда формуладан эриген заттын массасын табыш үчүн силер эриген заттын массасы барабар деп жазып алып кийинки белгисиз сандарды жана белгилүүлөрдү салыштырып көрөсүңөр дагы массалык үлүш менен эритменин жалпы массасы белгилүү экендигин көрүп алдыңар. Ал эки санды көбөйтөсүңөр. Андан кийин бөлчөктүн астына 100%ге бөлөсүңөр. Мына мен силерге формуланы даярдап бердим. Анткени эриген заттын массасын кантип табуу керек деген боюнча силер менен маселе иштей элекпиз. Анда азыр силер ушул формуланын жардамы менен ойлонуп туруп туура жоопту берсеңер. Менимче бул жерде эсептөө жеңил эле болот. Бул жерде эч кандай жазып эсептөөнүн же калькуляторду эсептегичтерди колдонуунун зарылдыгы жок. Менимче 32 эсептеп таптыңар го деп ойлойм. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалы. Туура жооп 4-үчүсү. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын далилдейли. Мына көңүл бурсаңар. Биринчи мисалды карайлы. 5'ti 50'ге көбөйтүп 100%ге бөлсөк, анда 2,5 грамм чыгат. Эриген заттын массасы биринчи эритмеде 2,5. Кийинкисин карайлы. 5'ti 100'ге көбөйтүп 100'ге бөлсөк, анда 5 чыгат. Анда экинчи эритмеде эриген заттын массасы 5 экен. Үчүнчү мисалды карайлы. Силер көңүл бургула. 10'du 50'ге көбөйттүк, 100'ге бөлдүк, анда 5 грамм чыгат экен. Туура жооп бул жерде 5 экен. Ал эми 4-үнчүсүн карайлычы. 4-үнчүдө 10'du 100'ге көбөйттүк, кайра 100'ге бөлдүк, анда 10 эле чыгат. Ошондуктан туура жооп бул жерде 4-үнчүсү болуп саналат. 10 грамм. Анткени суроонун максатына көңүл бурсаңар, кайсы эритмеде эриген заттын массасы жогору деген суроо берилген. Силер азыр бир нерсени байкадыңарбы? Үчүнчү жана экинчи мисалга көңүл бурсаңар, проценти менен массасы ар түрдүү болгону менен экөөндө тең окшош жооптур. 5 грамм алынды. Эгерде окшоштугун тапкыла десе, анда үчүнчү экинчи жоопту тапмакпыз. Ал эми кайсыныкы эң төмөн десе, анда биринчисин тапмакпыз. Азыр суроонун максаты кайсынысы жогору деген суроо берилген. Демек 4-үнчү жооп туура жооп болуп саналат. Азыр силер менен эритмедеги эриген заттын массасын табуу жолун
формуласы менен таанышып өттүк. Келгенде биздин жашообузда дагы көптөгөн эритмелердин түрлөрүн колдонуп, алардын массаларына ар кандай эсептөөлөрдү жүргүзүп келебиз. Мисал катарында биздин лабораториялык шартта колдонулган спирт шамындагы эритме жөнүндө сөз кылып көрөлү. Андагы эриген заттын массасын эсептегенди үйрөнөлү. Анда бул суроого көңүл бурсаңар. Силер көрүп турган сүрөттө спирт шамына 20 грамм 95 пайыздуу спирттин эритмеси коюлган. Спирт шамында канча грамм таза спирт бар? Суроо түшүнүктүүбү? Бул спирт шамын силер лабораториялык шартта колдонуп жүрсөңөр керек. Анда ушул спирттин 20 граммы берилсе, 95 пайыздуу спирт алынган болсо, андагы таза спирттин массасын табыш керек экен. Аны силер мындай кылып чыгарсаңар болот. Азыр эле силер менен жаңы эле формула менен таанышып өттүк. Массалык үлүштү табуу үчүн силерге белгилүү болгондой, эриген заттын массасын эритменин жалпы массасына бөлөбүз. Көбөйтүлгөн 100% деген санды колдонобуз. Анда бул формулада кайсылар белгилүү экен, биринчи жазып алалычы. Маселенин шартына көңүл бурсаңар, 95% белгилүү деп айтылып турат. Ошондой эле формулада 20 грамм эритменин массасы белгилүү экени айтылды. Ал эми спирттин массасы канча деп сурап жатат. Формулада 100% өзү эле белгилүү. Анда силер x грамм спиртти табыш үчүн жогорудагы маселенин чыгарылышын эске салгыла. X грамм спиртти тапканда 20'ны 95'ке көбөйтүп 100'ке бөлөбүз. Процент менен процент кыскарып кетет. 20 граммдан көрдүңөр бо 19 граммы гана таза спирт экен. Бул мисал түшүнүктүү болдубу? Анда эмесе азыр силер менен жогорудагы мисалды чыгарганда суюк эритмелердин мисалын карап өттүк. Ушундай эле биздин жашообузда эритмелердин катуу агрегаттык абалы түрү да белгилүү экендигин айтып өткөнбүз. Келгиле анда азыр силер менен мына ушул катуу эритмелердин мисалдарын колдонуп, ушул эле формуланын жардамы менен эриген заттардын массасын эсептегенди үйрөнүп көрөлү. Анда бул мисалга көңүл бурсаңар. Суроодо мындайча берилген. Ашкана шаймандарынын курамында никель 10% жана хром 18% түзөт. Ар бир шаймандын курамындагы никель менен хромдун массасын эсептегиле. Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге биринчи жалпы эреже боюнча шаймандардын аталышын жана алардын салмагын сунуштайын. Мисалы, чай кашыктын массасы 25 грамм. Ал эми аш кашыктыгы 55 грамм. Ал эми бычактын массасы 60 грамм. Ал эми вилканын массасы болсо 35 грамм. Кана эми силер биринчи чай кашыктын массасынын эсептегенди билсеңер, калганынын эсептей аласыңар. Чай кашыктын массасы 25 грамм. 25 граммдан канча граммын никель, канча граммын хромдун массасы түзөт? Жооп берүү үчүн азыр силер менен жалпы формуланын жардамы менен эсептөө жүргүзүп көрөлү. Мисалы, никелдин массасын эсептөө керек болсо, анда формулага койгондо 25 граммды 10%ке көбөйтүп 100%ке бөлөбүз. Жообу 2,5 грамм чыгат. Анда силер элестеткиле 25 грамм чай кашыктын 2,5 граммын никелдин массасы түзөт экен. Ушундай эле иретте хромдун массасын эсептеп алсак болот. Хромдун массасын эсептөө үчүн дагы ушул эле формуланы колдонобуз. Анда 25 граммды көбөйтөбүз 18%ке, бөлөбүз 100%ке. 4,5 грамм чыгат. Анда хромдун массасы 4,5 грамм экен. Силер өзүңөргө жыйынтык чыгарып алсаңар, чай кашыктын массасы 25 грамм болсо, 25 граммдын 2,5 граммын никель, 4,5 граммын хром түзөт экен. Ал эми калган массасын эмне түзөт? Бул кайсы металл жөнүндө сөз болуп жаткандыгын өз алдыңарча жыйынтык чыгарсаңар. Ушундай эле силер өз алдыңарча аш кашыктыгын, бычактыгын, вилканыгын эсептөө жүргүзүп, канча массасын никель, ал эми канчасын хром түзө тургандыгын эсептеп алсаңар болот. Өзүңөргө жазып алгыла: аш кашыктыгы 55 грамм, бычактыгы 60 грамм, вилканыгы 35 грамм. Ушул сыяктуу эле калган мисалдарды өз алдыңарча чыгарып, жазып, эсептеп көргүлө.
Üçüncü стакандагы эритмеде эриген заттын массалык үлүшү канча деген суроо берилген. Бул суроого жооп берүү үчүн азыр силер менен берилген эки стакандагы эриген заттын массасын жана эриткичтин массаларын менен таанышып алалы. Биринчи стаканга көңүл бурсаңар, 10 грамм туз, 390 грамм суу куюлган. Анда эритменин массасын эсептөө үчүн 10 граммга 390 граммды кошуп 400 грамм деп таап алабыз. 400 грамм эритмеде 10 грамм туз болсо, ал канча пайызын түзөт? Формулага коюп эсептейли, 10'du 100% көбөйтүп 400 граммга бөлөбүз. 2,5 пайызды түзөт экен. Ушундай эле ретте экинчи стакандыгы менен таанышып алалы. Бул стаканда 20 грамм туз, 380 грамм суу куюлган. Анда эритменин массасын табыш үчүн 20'ni 380'ге кошуп 400 грамм деп таап алабыз. Ал эми эриген заттын массасы 20 грамм болсо, эритмедеги эриген заттын массалык үлүшү канча экендигин таап алабыз. 20'ni 100%ге көбөйтүп 400'ге бөлсөк 5 чыгат. Демек эки стакандын айырмачылыгын окшоштугун салыштырсаңар, экөөндө тең. Эритменин массасы 400 грамм. Ал эми эриген заттын массасы биринчи стаканда 10 грамм, экинчисинде 20 грамм экен. Мына ушул эки стаканды бири-бирине куюштуралы. Үчүнчү стаканга куйдук дейли. Анда бул эки эритмени аралаштыргандан кийинки массалык үлүш канча болот? Эриген заттын массасы канча болот? Жана эритменин массасы канча болот? Бул суроолорго жооп берүү үчүн азыр силер өз алдыңарча ойлонуп көрсөңөр. Анда мен силерге жооптор сунуштайын. Силер 3-чү стакандагы эриген заттын массалык үлүшүн канча деп эсептейт элеңер? Биринчи жооп 3,75. Экинчи жооп 37,5. Үчүнчү жооп 375. Төртүнчү жооп 0,1375. Бул сандарды тандоодо силер жогорудагы массалык үлүшкө көңүл бурсаңар. Биринчи стаканда 10 грамм, 400 грамм эритмеде ал 2,5 пайызын түзгөн. Экинчи стаканда дагы 400 грамм, анда 20 граммды түзгөн. Анда силер ойлонуп көргүлөчү, үчүнчү стакандагы массалык үлүш кайсыл санга жакын болуп жатат? Албетте туура жооп биринчиси 3,75. Келгиле жооптун тууралыгын далилдеп көрөлү. Ушул эле формулага коюп чыгарабыз. Массалык үлүштү табыш үчүн эриген заттын массасын 100%га көбөйтүп эритменин массасына бөлөбүз. Анда биринчи стаканда 10 грамм туз, экинчи стаканда 20 грамм туз. Экөөнү кошуп 30 грамм деп алабыз. Ал эми биринчи стаканда 400 грамм, экинчи стаканда дагы 400 грамм эритме бар болчу. Экөөнү кошсок 800 грамм. Формулада 100%ти колдонобуз. Бул учурда жооп 3,75 чыгат. Анда эмесе туура жооп биринчиси 3,75 пайызын түзөткөн. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабакта силер менен эритмелердин массалык үлүшүн табуу, эриген заттын массасын эсептөө жана эриген заттын массасын пайдаланып, эриген заттын массасын массалык үлүштөрүн пайдаланып, экинчи стакан менен биринчи стакандагы эритмелерди аралаштырган учурда кантип эсептөө жүргүзүү керек экендигин билип алдык. Бул сыяктуу эсептөөлөрдү силер өз алдыңарча окуу китептериңерден таап иштесеңер да болот. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула.